Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу спорт сүйүүчүлөр. Сиздердин назарыңыздарда кайрадан эле Супер КГ порталынын Супер спорт азат айтат долбоору жума ичинде орун алган кыргыз спортунда деги эле дүйнөлүк спорттогу окуяларды мен Азат Бейшенбеков айтып бермекчимин. Биз менен бирге болуңуздар. Братан да өлөбү? Болобу? Камчыбек Ташиевдин уулу Испанияда ойноп атыптыр. Үлжүк талкылык бар го. Ал болсо Казакстанда тим эле чирмилтип атыптыр аяктычы. Анан мен ошолорду көрүп элечимин аякта бир пайда болуп мындай. Ишенип калдым да чыгып кыргыз спорт өнүгөрүнөчү. Көзүм жетип калды. Эме билесиң да Азат, тенис канча кызык бай? Туу, братан, бул тенис эмес да, бул футбол да. Үлжүк талкылык тааныбайсыңарбы? Кантип? Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевдин кичи уулу Эмирхан Кыдыршаевдин Испаниянын Леванте футболдук клубунда жүргөн сүрөтү Кыргыз футболдук союзунун расмий сайтына жарыяланды. Эмирхан Кыдыршаев белгилүү италиялык футболчу Паоло Россинин академиясында 1,5 жыл окуп, андан кийин Италия чемпиондугунун Б сериясында ойногон Перуджа футболдук клубунда жарым жылдай ойногон, деп жазылат футболдук союздун сайтында. Леванте футболдук клубу 1909 жылы негизделген. Учурда бул футболдук клуб футбол боюнча Испания чемпиондугунун жогорку лигасында ойнойт. 16 январда Орусиянын Сочи шаарында өткөн Brave Kiev турнирінде кыргыз мушкери Кубанычбек Абдисалам уулу тажикстандык мушкер Жахангир Сайитжамаловду мөөнөт номурда жеңип алды. Кыргыз мушкери беттештин 2-чи бөлүгүндө атаандашы Муунту ыкмас менен утуп алды. Муну менен Кубаныч Абдисалам уулу карьерасындагы 16-чы жеңишине жетти. Анын карамагында 2 жеңилүү узасы бар. Absolutely. He is back. Oh, he's got it. It is over. Эми ал жерге дагы бир неме кошуш керек болот, братан. Кыздар жөнүндө коштуңбу? Жок, кыздар таппай коёюн. Вообще? О. Футбол боюнча Казакстандын чемпиону болгон Кайрат футболдук клубу белгилүү кыргыз футболчусу Гүлжигит Алыкуловдун мультфильм каармандагы сүрөтүн өзүнүн расмий сайтына жарыялады. Аптаны позитивдүү баштайлы. Эгер биздин жигиттер Disney компаниясынын каармандары болсо, деп жазылат билдирүүдө. Сүрөттө көрүнгөндөй, Гүлжигит Алыкуловдун сүрөтү дүйнөгө белгилүү Disney компаниясынын мультфильмдеринин бириндеги каармандын сүрөтү менен окшоштурулуп жасалган. Гүлжигит Алыкулов Кайрат клубуна Белоруссиянын Неман клубунан 2020 жылдын январь айында өткөн. Бишкектик Дордой футболдук клубунун ганалык чабуулчусу Жоэл Кожо кыздуу болду. Мындай маалыматты Супер КГ порталына Дордой футболдук клубунун басма сөз кызматкери Теңгелбес Мусаев тастыктады. Бүгүн 18 январь күнү эртең менен Дордой клубу Жоэл Кожону кыздуу болушу жана командага кошулушу менен жылуу куттуктады. Учурда команда жаңы сезонго даярданып, Кант шаарында машыгууларын улантып жатат, деди ал. Ганалык бул футболчу Дордой клубуна Оштун Алай футболдук клубунан ушул жылдын 12 январында өткөн. UFC уюмунун чемпиону атактуу орусиялык мушкер Хабиб Нурмагомедов карьерасын кайрадан улантууга кызыктар. Бул тууралуу UFC уюмунун президенти Дана Уайт чет элдик спорттук басылмаларга билдирген. Маалыматка ылайык, Хабиб Нурмагомедов менен Дана Уайт Абу-Даби шаарында өткөн турнирден кийин жолугушкан. Хабиб мага UFC 257'те жеңил салмактагы 2 беттешти көрөм, деди. Эгерде Конор Макгрегор менен Дастин Порье жана Майкл Чандлер менен Дэн Хукердин беттешинде мушкерлердин бири таасирдүү нерсени көрсөтсө, ал кайтып келет, деген Уайт. 24 октябрда Абу-Даби шаарына жакын Нияз аралында өткөн UFC 254 турниринде Хабиб Нурмагомедов америкалык мушкер Джастин Гейтчинин муунту ыкмас менен утуп, карьерасын жыйынтыктап жатканын жар салган. Бүгүн бүтүрөсүз да, 18 январь деген бүгүн деп айтып берейин да. 18 январда футбол боюнча Испания Суперкубогунун финалдык беттеши Олимпико де Севилья стадионунда болуп өттү. Финалдык беттеште каталондук Барселона клубу менен Атлетик Бильбао командасы кескелип, оюн 3-2 эсебинде Атлетик Бильбао командасынын жеңиши менен аяктады. Беттештин бүтөрүнө 1 мүнөт калганда Барселона клубунун чабуулчусу Лионель Месси оюндан четтетилди. Аргентиналык футболчу Атлетиктин оюнчусуна карата орой ойногондугу үчүн кызыл айып кагазын алды. Бул четтетүү Мессинин Барселона клубунун карьерасындагы алгачкы кызыл айып кагазы болду. Лионель Месси Барселона клубунда 2003 жылдан бери ойноп келет. Болду, братан.
жылдан бери ал өзү жүрүп ошол. О, биринчи жолу алды да, ошондон да бирөөнү башкача айтты да. Атайын ба? О, астын тосуп чыгып, жөөлөсө. Чайтты да.